21-кылымдын чумасы болгон СПИД жана ВИЧ жөнүндө маалымат берип кетемин. Айыкпас оорулардын бири бул ВИЧ жана СПИД оорусу. Бул дарт көп жылдардан бери Жер планетасынын чоң көйгөйү болуп келет. Дарысы бүгүнкүгө чейин жок. Ушул себептен Бириккен Улуттар Уюму тарабынан 1988 жылдан тарта 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнү деп белгиленип келет. ВИЧ деген эмне? Оору жөнүндө айтсак, көп адамдар ВИЧ менен СПИД оорусун бир оору деп эсептешет. Бирок ал андай эмес. Ким ооруп калышы мүмкүн жана жуктуруп албоо үчүн кандай чара көрүү зарыл? ВИЧ оорусу аббревиатурасынан келип, вирус иммунодефицита человека деп чечмеленет. Кыргызчасы адамдын иммунодефицит вирусу. Бул вирус адамдын иммунитетин зыянга учуратып, СПИД оорусун пайда кылат. Натыйжада адам иммунитети түрдүү ооруларга туруштук бере албай, акырында каза болот. СПИД деген эмне? Чечмелениши синдром приобретенного иммунодефицита, кыргызча которулушу кабылданган иммун жетишсиздик синдрому деп аталат. Иммунитет бул ар кандай зыяндуу бактерия жана вирустардан коргоочу адам организминин системасы. ВИЧ иммунитетти басаңдатып, организм түрдүү ооруларга чалдыгып, адам ооруйт. Натыйжада иммунитет өтө төмөндөп, СПИД оорусу пайда болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө ВИЧ инфекция менен күрөшүүгө болот. Аны антиретровирустук терапия менен дарылайт. Анын ичинде ВИЧ болгон кош бойлуу айымдардын балдарын дарылоого болот. Антиретровирустук терапия ар бир өлкөнүн, анын ичинде Кыргызстанда да өз жарандары үчүн акысыз жүргүзүлөт. ВИЧ жана СПИД кандай жолдор менен жугат? ВИЧти жуктуруп алуу жөнүндө көптөгөн маалыматтар айтылып келет. Бирок аталган оору 3 жол аркылуу гана жугушу мүмкүн: жыныстык, ийне жана энеден балага. Негизи ВИЧ суюктуктар аркылуу берилет, көбүн эсе жыныстык катнаш жана кан аркылуу. Колдонулган баңги ийнелеринен кош бойлуу баладан энеге. Бирок ар кандай учурлар дагы болушу толук ыктымал. Алар таза эмес медициналык куралдар, кан куюуда, пирсинг жана татуировка жасоодо кокустук болуп кетсе, бирөөнүн сакал алгычын колдонууда.